Салам урматтуу достор. Бүгүн биз ЖИА ассоциациясынын YouTube каналында жаңы рубрикабызды баштайбыз. Биздин биринчи каарманыбыз Zeberjet компаниясы. Алардын ийгиликтүү ишмердүүлүгү жана өзгөчө жетишкендиктери боюнча айтып беребиз. Бизди колдоп, биз менен бирге болуп көрүп туруңуздар. Сизге жакшы маанай жана жагымдуу көрүү каалайбыз. Ben birinci ismim Mustafa Conger. Ben Türkiye'den geldim. Şimdi 2003-жылы мен Туркиядан Кыргызстанга көчүп келдим. Жаңы өлкөдөгү жашоомдун алгачкы күндөрүнөн тартып эле бизнес мүмкүнчүлүктөрүн издеп баштадым жана текстиль тармагына көңүл бурууну чечтим. 2 жыл өтпөй 2005-жылы багытты өзгөртүп, эмерек өндүрүшү менен алектене баштадым. Менин эмерек өндүрүшүнө иш баштаганым Туңгуч районунда чакан цех ачуу менен болду. Ал жерде биз 9 айга жакын иштеп, андан кийин бизнесибизди кеңейтип, жаңы жерге көчүп бардык. Ал жылдары биз жумшак жана корпус эмеректерди чыгарып жана өнүктүрө баштадык. Иштин алгачкы этабында биздин продукция Дордой базарына багытталган болчу. Биз Казакстандагы өнөктөштөр менен активдүү иштештик, бирок коңшу өлкөгө жөнөтүлгөн көлөм аз болчу. Бара-бара биз мектеп эмеректерин, жазуу столдорун жана лабораториялык жабдууларды чыгарууга адистешип баштадык. Ошондой эле медициналык мекемелерге эмерек жана керектелүүчү материалдарды чыгарууну пландаганбыз. Продукциянын сапатын жогорулатуу максатында биз Туркиядан келген усталарды чакырып, жергиликтүү адистерди окутуп турдук. Бул бизге заманбап технологияларды ишке киргизүүгө жана өндүрүш процессин жакшыртууга мүмкүнчүлүк берди. Бирок 2019-жылы өрт чыгып, биздин өндүрүштүн 60% күйүп кетти. Өрттөн мурун ишканабызда 100гө жакын адам иштечү. Бирок кырсыктан кийин биз көпчүлүк кызматкерлерди жана каржылык туруктуулукту жоготтук. Кырсыкка карабастан биз ишибизди улантып, эмерек чыгарууга жана жаңы модельдерди иштеп чыгууга көңүл бурдук. Атап айтканда, биз соода стеллаждарды, илинчектер жана рынокто талап кылынган башка товарларды чыгара баштадык. Мурда негизги кардарларыбыз Кыргызстандын жана Казакстандын базарлары болчу. Бирок убакыттын өтүшү менен стеллаж системаларына болгон суроо талап төмөндөй баштады. Өз ишкердик ишмердүүлүгүмдө мен ар дайым инновацияларды киргизүүгө аракет кылдым. Түркия Европага маданий жана экономикалык жактан жакын өлкө катары бизге жаңы материалдар менен технологияларга жол ачып берди. Биз Туркиядан жаңылыктарды дайым алып келип, аларды жергиликтүү базарга ыңгайлаштырчубуз. Бул компанияга гана эмес, Кыргызстандын эмерек тармагынын өнүгүшүнө өбөлгө түздү. Менин бизнесим ЖИАнын ишмердүүлүгү менен тыгыз байланыштуу. ЖИА бизнес өнүктүрүүдө маанилүү ролду ойнойт. Жаратман ишкерлер үчүн иш сапарларды, окутуу семинарларын жана мамлекеттик түзүмдөр менен диалогторду уюштурат. Ушундай аракеттердин аркасында жергиликтүү компаниялар чет өлкөлүк кесиптештеринин тажрыйбасын үйрөнүп, заманбап өндүрүш ыкмаларын ишке киргизе алышат. Кыргызстандын эмерек жана текстиль индустриясын өнүктүрүүдө чоң потенциал бар деп эсептейбиз. Негизги милдет инновацияларды киргизүү жана экспортту өнүктүрүү. Биздин аракеттер өлкөнүн экономикасына пайда алып келип, жаңы жумуш орундарын түзөт деп ишенебиз. Бардык кыйынчылыктарга карабастан, биз ишибизди улантуудабыз жана алдыда жаңы өнүгүү перспективалары ачылат деп ишенебиз. Менин бизнесимдин тарыхы бул кыйынчылыктарды жеңип, өзү мүмкүнчүлүктөрүн табуу мисалы. Биздин жетишкендиктер Кыргызстандын экономикасынын өнүгүшүнө салым кошот деп үмүттөнөм. Ал эми топтолгон тажрыйба башка ишкерлерди эр жүрөк кадамдарга шыктандырат.